Арбаңыздар. Бүгін біз аялдардын шайлоо процессине катышуусун кеңейтүүдөгү саясий партиялардын ролу тууралуу кеп кылабыз. Студиябыздын мейманы аялдарды колдоо борборунун директору Балгакы Абыловна Дусалиева, саламатсызбы? Алгач аялдардын партиялык курулушка катышуусунун көрүнүктүү ролун белгилей аласызбы? Саясий партиялар аялдардын саясий катышуусун илгерилетүүгө маанилүү ролду ойнойт. Анткени саясий партиялар ошол шайлоодо талапкерлерди тартуу, катыштыруу, аялдардын мындай ой-пикири менен эсептешүү, ошонун баардыгы тең ошол саясий партиялардын ишмердүүлүгүндө. Ал эми саясий партияларда эгерде аялдар курамында аялдар көп болгон болсо, анда ошол партиянын дагы мындай активдүүлүгү, элдин көңүл буруусу жакшы болот эле да. Бизде тилекке каршы ошол аялдардын саясий партияларда жана улуттук мыйзам чыгаруу органдарында катышуусунда аялдардын ошол толук баалуу катышуусуна тоскоолдуктар дагы, тосмолор дагы көп. Маанилүү орунда мурункудай эле эркектер турушат. Бизде Кыргыз Республикасында ошол аялдардын лидерлигин, аялдардын саясатка келүүсүн колдоо боюнча мындай элдин дагы көз карашы башкача. Ал эми азыркы учурдагы ошол саясатта же болбосо жогорку кеңештеги аялдардын ролун айта кетсек, мисалы үчүн гендердик жакта маанилүү долбоорлорду 30% аялдар демилгелеген, ал эми эркектер болсо 19% демилгелеген. Ошондо деле алар баягы эң биринчи демилгечи болгон эмес да. Андан тышкары аялдардын ошо келүүсү менен ошол аялдардын мисалы үчүн жергиликтүү деңгээлде дагы аялдардын ошол саясатка келүүсү боюнча 30% квотаны кабыл алууга дагы ошо аялдардын ролу чоң. Андан тышкары аялдар ошол жогорку кеңеште депутат аялдардын форуму деген бейформал уюм түзүшкөн. Ошол бейформал уюмдун негизинде бүт депутат аялдар социалдык маселелерди, экономикалык маселелерди ошол фракцияга карабай тегиз талкуулашып, ошол абдан жакшы илгерилетишет, астыга жылдырышат. Ошол жерде ал ошол бейформал уюм депутат аялдардын жанагы жарандык коомдун өкүлдөрү менен, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү менен жакшы кызматташат. Жакшы маалыматтарды, статистикаларды ушул алмашып, пикир алмашууларды жана коомдук угууларды уюштуруп турушат чогу. Бул болсо ошол жогорку кеңештин иштешинин эффективдүүлүгүн көтөрүп атат дегенди билгизет. Эми бейформал уюмдар түшүнүктүү, а саясий партиялар гендердик сезгичче эмес экендигин кандай критерийлер аныктайт? Бул боюнча бизде коомдук уюмдардан атайын ошол саясий партиялардын гендердик рейтингин мониторинг жүргүзөт. Ошол мониторингде 4 критерий бар: партиялардын демократиялуулугу жана ачыктык деңгээлин изилдөө, документтерин, ошо партиянын документтерин, гендердик сезимталдыгын жана партиялык ишмердүүлүгүнүн деңгээлин изилдөө, жана массалык маалымат каражаттары менен жаңы прогрессивдүү маалымат каражаттары менен партиянын гендердик портретин чагылдырышы, партиялар тарабынан гендердик маселелерди илгерилетүү боюнча дагы коомдук элдин пикири. Мына ушул 4 критерий боюнча изилденет дагы. Анан бул сунуштар иштелип чыгып, ошону ошо партиянын лидерлерине тапшырылат. Чындыгында бизде ошол партиялык өнүгүү дагы мындай толук жакшы өнүгүү жолуна коюла элек. Бул дагы ошол өнүгүүсү ошол саясий партиянын жетекчисинин мындай ишмердүүлүгүнө жараша болуп атат. А негизи эле аялдардын укуктарын илгерилетүү жана коргоо боюнча саясий партияларга сиз кандай кеңештерди берет элеңиз, сунуштарды? Бул саясий партиялар негизи ошол өздөрүнүн тизмесине аялдарды көбүрөөк киргизсе жана аялдардын канатын өнүктүрсө,
женское крыло партии деп коет, ошонусун өнүктүрсө, анан ошону менен бирге бул өздөрүнүн жана полит документациясында саясий партиянын документациясында дагы гендердик сезимталдык, социалдык маселелерди өнүктүрүү боюнча киргизсе, анан аялдардын ошол илгерилетүү боюнча мыйзамдык укук ченемдерге окутуу процесстерин уюштурса, ошондой эле жанагы тажрыйбалуу аял саясатчылардын насатчылык практикасын дагы илгерилетсе, ошого көбүрөөк көңүл бурса, шайлануучу кызматтарда дагы аялдардын колдоону күчөтсө, аялдардын өкүлчүлүгү партияда жолсо жогорку кеңеште жок дегенде 40% түзсө, 40-60% болсо, бул жерде өнүгүү жакшы болот эле деп ойлойм. Ушул сунуштарды мен партиянын жетекчилерине берет элем да, ушундай сунуштарды. Маегиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Бизде аялдарды колдоо борборунун директору Балгакы Абыловна Дусалиева болду. Баарыңарга рахмат.